Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке берилет. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, биринчи окуу болуп аткан кезде мен Токтогул каскады боюнча сунуштарды айттым эле. Экинчи окууга ошону алып киребиз деген убаданы уктум эле. Бирок бир да өзгөрүү болбостон кайра кириптир. Үтүрү да, чекити да өзгөргөн жок. Экинчиден, менин кооптонумду Чыңгыз Азаматович айтып кетти. Мына ушундай Конституцияда жеке менчик кол тийгис деп турат. Эгер биз кичинекей эле бир жылчык ачып койгон болсок, ошону менен кете берет. Биринчи өкмөткө милдеттүү дейсиз, өкмөт барып сунуш айтат. Сунуш жакпай койсо, биз момундай иш ачабыз дейт. Бул кооптуу жагдай. Эмне үчүн Токтогул каскадын киргизбей койдуңуздар? Токтогул каскады кирген, экинчи беренедин экинчи пунктусунда турат. Сиз мындай деп айтып атасыз да, төртүнчү берененин экинчисин караңыз. Мамлекеттин менчигинде турган стратегиялык объекттер ээликтен ажыратуу, менчиктештирүү жөнүндө мыйзамына ылайык ишке ашырылат. Бүттү. Ошону менен Нарын каскады дагы ушунун ичине кирип кеткен. А мыйзам менен менчиктештирүү ишке ашканда программа үчүнчү, төртүнчү кылып алып келесиңер, Жогорку Кеңеш колдоп бергенден башка аргасы калбайт. Урматтуу жакшылар, Пандоранын жашыгы эмес, силер андан беш беттер жаман нерсенин бетин ачып атасыңар. Жооп берсем болобу? Күтүп атам. Биякта болсо, сиз карасаңыздар, мынакей, биякта бүт гидроэлектростанциялар кирип атат. Өзүнчө экинчи пунктта Токтогул электростанциялар каскадын жана улуттук жогорку вольттуу электр берүү линиялары деп турат. Кошпогондо. Алар болсо, булар мындан тышкары Кыргыз Республикасынын Токтогул электростанциялар каскадын жана улуттук жогорку вольттуу электр берүү линиясынын өзгөчө статусу жөнүндө мыйзам бар. Ошол мыйзамда мунун баары киргизилген. Экинчи, мына биякта стратегический объектилер тизмеси турат. Бул тизмеде бүт Токтогульский ГЭС каскады кирген. Мынакей, биринчи электрические станции: Токтогульская ГЭС, Ташкумурская ГЭС, Шамалды-Сайская ГЭС, Курпсайская ГЭС, Учкоргонская ГЭС, Атбашинская ГЭС, Камбар-Ата ГЭС-1, Камбар-Ата ГЭС-2, ТЭЦ город Бишкек, ТЭЦ город Ош деп турат. Булардын баары стратегический объектилерге кирген. Эми караңыз, боткону май менен бузуп албайсың дейт. Бул атайын мыйзам, багыттуу мыйзам, стратегиялык объекттер жөнүндөгү мыйзам. Ооба. Мына ушуга, ошол сиз айтып аткандын баарын ушул жерге тизмектеп жазып, кайрадан кайталып койсо, бышыкталат да бышыкталат. Бизден кийин, бизден ким келсе, ошол келсин, ал улуттун менчиги бойдон калып калат. Мен ушул сунушту бербедим беле биринчи окууда? Айтпадыңар беле? Биякта болсо, бул мыйзамда, бул мыйзам менен, постановление менен арма ийне жибине чейин такталышы, мен ойлойм, туура эмес. Анткени биякта Сиз ойлойсуз ошондой деп, сиз ойлойсуз, но законодатель башкача ойлойт, сот башкача ойлойт. Сиз ойлойсуз, сиз бүгүн барсыз, эртең жоксуз. Сиз оюңузду ойлобоңуз. Бул жерде мыйзам кандай болушу керек? Отсылочный, бланкетная норма деген барбы юридический түшүнүктө? Мына, суфлер, микрофонду күйгүз дагы, өзүң жооп берчи. Сен ага айтканыңды башкача, өзүң жооп берчи. Күйгүз микрофонуңду. Кимсиң, айтчы өзүң. Саламатсыздарбы, Адахан Кимсанбаевич, урматтуу депутаттар! Мен Министерство экономикиде иштейм, заведующий сектором политики банкротствода. Ошол маселе мындай болуп атат да: бул экинчи беренеде гидроэлектростанции, анан кийин Токтогульский ГЭСти кошпогондо, бул жерде мындай деп түшүнүк болуп калышы мүмкүн да юридикалык жактан, то есть гидроэлектростанциялар кирет, а Токтогульская ГЭС кирбей калат деген двоякое толкование бар да. То есть эки анжы талкуулоо болбош үчүн биз ошол эмеден, экинчи статьянын пунктчасынан алып туруп, өзүнчө статьяга белгилеп атабыз. Экинчи статьясында Токтогульский ГЭСтин статусу боюнча мыйзам менен белгиленет деп, ошондой эле тактоо иретинде эле. Бул жерде Токтогульский ГЭСти алып салуу деген маселе каралган жок да. А эмне үчүн кошпогондо деп жазып атасыңар? Жок, кошпогондо дегенде алып салып атабыз. Ошону алып салып туруп, экинчи пунктка которуп атабыз бул эменин, статьянын. Кошпогондо деп сунуш киргизип атасыңар мына. Жок, андай эмес, жок, андай эмес. Мен башкача окуп атам силерди. Биз ошол жана действующий редакцияда, азыркы редакциясында эме, Токтогульская эме деп турат, гидроэлектростанции. за исключением Токтогульской ГЭС, которая определяется законодательством о Токтогульской ГЭС деп турат. Биз айтканда, гидроэлектростанция, Токтогульская ГЭС бул гидроэлектростанция, то есть в самом понимании этого текста мындай болуп калат да: гидроэлектростанцияны кошпогондо гидроэлектростанциялар кирет, бирок Токтогульский ГЭС кирбей калат деген маани болбош үчүн биз ошол статьяны тиги экинчи пунктка которуп айтып атабыз: Токтогульский ГЭСтин статусу ушул өзүнчө бир мыйзам бар, ошол мыйзам менен гана аныкталат деп. Нарын каскады стратегиялык объектпи? Нарын каскады, ооба. А эмне үчүн тизмеде жок? Болсо биякта бүт жалпы гидроэлектростанциялар деп пункт менен кирген. Ошол гидроэлектростанциялардын тизмесин өкмөттүн корутундусу менен бекитип атабыз. Өкмөттүн корутундусу болбош керек, бул жерде мыйзам чыгаруу менен аныкталат. Эгерде ушул жерге стратегиялык объектилерге Нарын каскады деп кошуп койсоңор, маселе чечилет, маселе жок. Киргизип койгула ошону. Ошол стратегиялык өзүнчө мыйзам менен кийин кете берет, отсылочный норма кылып. Бул мыйзамда бир пункту менен, мисалы, бир пункту менен гидросооружение деп кирип атат, андан тышкары водоснабжение конструкциялар деп кирип атат. Эгерде ошолордун баарын киргизсек, анда тигинде водоемдор да кирип калат да. Ошондуктан аны кыскартыш үчүн биз болсо ошол жалпысынан белгилеп туруп, анан өзүнчө стратегиялык маанилүү болгон объектилерди болсо коопсуздук кеңешинин сунушу менен списокко киргизип атабыз да. Анткени эгерде аны кылсак, анда ишкерчиликте көп ишканалар кирип калышы мүмкүн да. Жакшылык кылалы десе, тескери бастыңар да. Урматтуу кесиптештер, бул өтө кооптуу мыйзам долбоору, ошон үчүн колдобошко чакырам. Анда жөн эле киргизип койгула дедим, бир эле пункт менен, ары бери чайкабагыла деп атам. А коопсуздук Оюңузду айтасызбы чыгып? Адахан Кимсанбаевич, чыгып айтасызбы оюңузду, кереги жокпу? Жок, чыгып айтып коюңуз бешинчи микрофонго. Урматтуу кесиптештер, дагы бир жолу кайталашка туура келет. Жогорку Кеңеш сөзсүз түрдө мамлекеттик менчигине тиешеси болуш керек мамлекеттик башкарууда. Коопсуздук кеңеши болобу, Министрлер кабинети болобу, алардын өз карамагы менен тизмеден чыгарып киргизип салуу бул башаламандыкка алып келет деп атабыз биз. Жогорку Кеңеш элдин өкүлү катарында, мыйзам чыгаруу бийлиги катарында сөзсүз түрдө стратегиялык мекеме, ишканаларга тиешеси болуусу керек. Бул менин, сиздин же башканын кызыкчылыгы эмес, бул мамлекеттин, улуттун кызыкчылыгы. Биз бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Бирок ал объектилер урпактан урпакка, муундан муунга калышы керек. Кол тийбес болуш керек алар. Азыр менчиктештирилбеген ошол гана тармак калды, калганын баары менчиктештирилип бүттү. Эми буга да көз арткан болсок, андай жакшылыкка алып келбейт. Генерирующий деп киргизип койгула ушунчалык титиреп атсаңар. Кийин ким өз менчиги менен гидроэлектростанция курам десе, менчик кылып, жеке менчикке кура берсин. Эч ким тоскоолдук кылбайт. Түшүнүп атасыздарбы мен айтканды? Мынау жерге дагы тизмени киргизип койсок, ошол баягы «каша маслом не испортишь» деп атпаймынбы мен. Киргизгиле, чочубагыла муну. Өкмөткө бербегиле.